Qachonda? Yaxshimi? Qanday, yaxshimi? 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 Oho! Futbolistlarning bari berdi ekan-da. Ya, Jarimi? Xudoy buyursa futbolistlar sizlardan aradan yaxshi ballar chiqadi-da. Mamlakat prezidenti başçısı hurmatli prezidentimiz Hazır Hocayevich'ten keçeli buna özüde gördüğünüzde boşlu ipotekalı gülörde açı verdi. Para pulda açı verdi. Бүгүнкү күндө негизги окуялар менен төз эфирде тааныштырабыз. Студияда Рахат Кыдыр Токтоева, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта. Сүйүнчү, Кыргызстан Европа биримдигинин кара тизмесинен чыкты. Кыргызстан Бириккен Араб Эмираттары туризм жана авиа багытында кызматташат. Ош шаарындагы сүттү кайра иштетүүчү ишкана өндүрүш көлөмүн кеңейтип, учурда 60тан ашуун түрдөгү продукция чыгарылып жатат. Сууда кошуп коюшу мүмкүн, анча адамдар ошону да текшерип берет бизге. Кыйналып атам. Мында жашагым келип атат. Жарым жашоомдо болсо да жашагым келип атат. Жакшынакай жашагым келип атат. Ар бир күнү кыйнала берип чарчаганмын. 3 жашымда түбөндө уже ыйлай берипчи. Бул эжебиз узак убакыттан бери ушинтип кыйналып диализ аппаратта жаткан учуру. Аллах ыраазычылыгы үчүн ушул эжекебиз дагы чет өлкөгө чыгып, ушул бөйрөгүн операция кылдырып, пересадка кылдыруу үчүн чоң суммада каражат керек экен. Ушул реквизиттерге колуңуздардан келгенче салымыңыздарды кошуп кетиңиздерчи. Аллахым шифа берип, ушул эжекебиз дагы бутуна туруп, балдарынын пешенесине бар болсун. Реквизиттер калтырганбыз туугандар. Баяман деп чыгат, Мбанк, ушундай эле Сбербанк Бактияр А деп чыгат. Колдон келген жардамыңыздарды ушул реквизиттерге салып, туугандар таратып кетиңиздер видеону дагы. Жакын ортолукта ушул операцияга барыш керек экен. Ушул бөйрөгүнөн пересадка болуп операция болот. Азыркы учурда аябай кыйналып ушул аппаратта жаткан учуру. Министр кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев Бириккен Араб Эмираттарынын делегациясы менен жолугуп, туризм, авиакаттамдар жана соода тармагындагы кызматташуунун келечегин талкуулады. Жолугушууда БАЭнин жакынкы чыгыштагы маанилүү экономикалык өнөктөш экени белгиленип, өз ара пайдалуу багыттар боюнча кызматташтыкты кеңейтүүгө даярдык билдирилди. Ошондой эле министр кабинетинин башчысы Air Arabia авиакомпаниясынын жетекчилигине Кыргызстандын жарандарын быйыл март айында БАЭден эвакуациялоого көрсөткөн жардамы үчүн ыраазычылык айтып, ардак грамоталар жана ыраазычылык баракчаларын тапшырды. Жыйынтыгында тараптар Кыргызстанда туризмди өнүктүрүү, жаңы авиакаттамдарды ачуу жана ири инвестициялык долбоорлорго чет элдик инвесторлорду тартуу боюнча биргелешкен аракеттерди көрүүгө макулдашты. Сүйүнчү, Кыргызстан Европа биримдигинин кара тизмесине чыкты. Ал үчүн 4 эл аралык аудиттен ИКАОнун 2 аудитинен ийгиликтүү өттү. Дээрлик 20 жылдан бери Европа өлкөлөрүнө учууну чектеген бул тизмеден чыгуу үчүн кандай кадамдар жасалды? Кабарчыбыз баяндайт. Эми Кыргызстандан Европа өлкөлөрүнө түз аба каттамдары ачылышы мүмкүн. Анткени Кыргызстан Европа биримдигинин авиа коопсуздук боюнча кара тизмесинен чыгарылды. Мындай чечим Европа биримдигинин учуулар коопсуздугу боюнча комитетинин жыйынында кабыл алынган.
Европа комиссиясы Европа биримдигинин авиациялык коопсуздук боюнча 48 жаңыртылган тизмесин жарыялады. Бул тизме жүргүнчүлөргө Европа биримдигине учууга тыюу салынган же эл аралык коопсуздук стандарттарын сактабагандыктан ишмердүүлүгү чектелген авиакомпаниялар жөнүндө маалымат берет. Бул жаңыртуудан кийин Кыргыз Республикасында сертификацияланган бардык авиакомпаниялар аталган тизмеден чыгарылды. Дал ушул чечим Кыргызстандын авиациясы үчүн тарыхый болуп саналат. Бул өлкөнүн авиациялык коопсуздук системасынын эл аралык стандарттарга ылайык келтирилгенин таанып, учуулардын коопсуздугун мамлекеттик көзөмөлдөө бекемдегенин кабарлайт. Спустя 20 лет Кыргызская республика официально исключила. Дээрлик 20 жылдан кийин Кыргыз Республикасы Европа биримдигинин авиациялык коопсуздук боюнча кара тизмесинен расмий түрдө чыгарылды. Бир кезде көптөгөн жарандар муну мүмкүн эмес дечи. Президент Садыр Нуркожоевич Жапаров саясий эрки министрлер кабинетинин колдоосу жана адистерибиздин эбегейсиз эмгегинин аркасында өлкө кеңири масштабтуу реформаларды жүргүзүп, авиациялык коопсуздуктун жаңы эл аралык деңгээлине чыгалды. Биз авиация системабызды толугу менен жаңыладык. Эл аралык жарандык авиация уюмунун жана Европалык авиациялык коопсуздук агенттигинин стандарттарын киргиздик. Эң татаал эл аралык аудиттерден ийгиликтүү өттүк жана дүйнөгө Кыргыз Республикасы эң жогорку дүйнөлүк талаптарга жооп бере алаарын далилдедик. Мировым требованиям. Кыргызстан кара тизмеге 2006 жылы киргизилген. Буга атамекендик авиакомпаниялар эл аралык нормаларга дал келбейт деген жүйө келтирилген. Бизде жарандык авиация власти должным образом иштеген эмес. Бул жерде должный контроль болгон эмес. Бул жерде сөзүн ачык айтканда коррупция болгон. Инспектирование болгон эмес, документациялар туура эмес болгон. Поднадзорный авиакомпаниялардагы ошол требованиялардын баарын аткарган эмес. Ошон үчүн Евробиримдик айткан, силер бизнес стандарттарга дал келбейт экенсиңер. Ошон үчүн силерди кара тизмеге киргизебиз деп киргизген. Азыр абал таптакыр башкача. Каралбай калган аэропортторго жаңы өмүр тартууланды. Талас, Нарын, Казарман, Каракол аба майдандары ишке берилди. Ош жана Манас аэропортторунда жаңы аэробекеттер салынууда. Кара тизмеге кирген 20 жылдын акыркы 4 жылында гана жарандык авиацияга, Европага учууну чектеген кара тизмеден чыгууга олуттуу көңүл бурулган. Учуу коопсуздугу бул мамлекеттин бирден бир чоң милдети. Ал ошол милдетин мамлекеттик агентство, жарандык авиациянын мамлекеттик агентство аркылуу ошол саясатты, авиациядагы саясатты жүргүзөт мамлекет. Ошол орган мамлекет начар болгон үчүн Кыргызстан 20 жылдан бери чыга албай келген кара тизмеден. Мына азыркы бул чоң окуянын эң бир себеби бул биздин президентибиз, биздин мамлекет өзлөрү ушуга баш менен киришип авиацияны колдоп, ошонун аркасынан мына мен ойлойм бул биздин президентибиздин өкмөттүн түздөн түз чоң ийгилиги деп айта алам да. Анткени мен өзүм авиацияда 50 жылдан ашык иштейм. Авиация эмне болуп атканын кандай экенин билем. Ошон үчүн мен муну баса белгилегим келет. Ушул элемент жетпей жүргөн да көп жылдан бери. Учурда өлкөнүн бардык облустарына баруу жеңилдеген. Канаданын өндүрүшүнөн чыккан Dash 8 Q400 үлгүсүндөгү учактар алынды. Обочодо калган аймактарга чейин ички каттамдар жанданды. Эми алдыда жаңы учактар менен өлкөнүн авиапаркы толукталмакчы. 2 Airbus 321 учагы сатылып алынган. Аны менен Европага каттама ачуу пландалууда. Сразу эле ошо Европага учуп бара турган учак сатып алдык. Кудай буйруса, эмки жылы март айында ал учактар келет. Ал болсо биздин Кыргызстандагы флагман болот. Ал жерде 2 компоновкалуу самолет, бул ичинде бизнес класста болот, эконом класста болот, мультимедийная система, то есть азыркы Кыргызстанда болгон авиакомпанияларда жок комфорт условиялардын бардыгын Осман Airlines'та болот. Биздин учактарыбыз келер менен эле бул бирден биринчи вот основной эмеси ошол Европага, биз Германияга ачабыз рейсти. Кыргызстандын кара тизмеден чыгуусу Европанын аба мейкиндигин гана ачпастан жаңы мүмкүнчүлүктөргө жол салат. Туризм, инвестиция жана өлкөнүн эл аралык имидж үчүн чоң ачылыш болот. Кыргызстан миллиондогон туристтерди жана мүмкүнчүлүктөрдүн кеңири рыногун күтүп турган бирдиктүү авиация мейкиндигине кошулат.
Баяман Тургунов европалык туристтер менен тыгыз иштейт. Жыл сайын жүздөгөн эс алуучулар Кыргызстандын керемет жаратылышын көрүү үчүн келет. Бирок Европа өлкөлөрүнөн түз аба каттамы жок болгондуктан коңшу өлкөлөргө барып тосуп келерин билдирди. Биз буга чейин Казакстанга барып туристтерди алып келебиз да бул жаккачы. Себеби Казакстан өзүңөр билгендей баягы эл аралык каттамдарды кабыл алат. Биздики кара тизмеде болгондуктан биз көбүнчө ошол Казакстанга барып келчүбүз да. Азыр ошол жакында эле окудук, жаңы кабар чыгыптыр. Кыргызстан кара тизмеден чыгыптыр. Бул аябай жакшы жаңылык болду бизге. Өзгөчө ушул туризм тармагында иштеген бардык ишкерлерге, жарандарга баарына. Себеби туристтер түзмө-түз Бишкекке, биздин Кыргызстанга түзмө-түз учуп алат да, биздин ишти ого бетер жеңилдетет да. Эми Европага барууну самагандардын түйшүгү жеңилдейт. Башка өлкөлөрдүн аэропортуна барып сапарын улабай, өз өлкөсүнөн түз учууга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Бул кабар Кыргызстандын имиджине жана инвестициялык климатына да таасирин тийгизет. Учактарды лизингге алганга же дагы бир бөлөк модельдер менен баягы келишим түзгөнгө дагы бул тоскоол болгон. Анткени биз баягы кара тизмеде тургандан кийин бизге биз менен көп лизингодатель деп коет чоң компаниялар. Ошолор дагы баягы на должном уровне сүйлөшпөчү, анткени болсо биз ошолордун стандарттарына жооп бербечүбүз. Азыр болсо биз ошол инвестицияны тартканга, авиационный отрасльга, лизингодательдер менен сүйлөшкөнгө дагы жолдорубуз Кудай буйруса ачылды. Биз Кыргызстан көп имидж жагынан да көп нерсе жоготтуктан, анткени кара тизмеде 20 жыл жүргөн деген бул өтө африкалык мамлекеттердин деңгээлинде жүргөн мамлекет болчубуз да. Эми бул жагынан дагы биздин Кыргызстандын аброю аябай көтөрүлүп жакшы болду. Анткени бизге деле авиацияда иштеген адистерге дагы бул көп жакшы эмес болчу. Андан тышкары авиация неме жагынан да, коргоо жагынан, улуттук коопсуздукка дагы түздөн-түз таасир этип турган тармак. Ошон үчүн бул абдан жакшы чоң иш болду. Кара тизмеден чыгуу менен иш токтобойт. Эми ар 6 ай сайын Евро биримдиктин аудиторлору Кыргызстанга келип, аудит өткөрүп турат. Жазгүл Сейдахматова, Мээринбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек. Бул арада облус жетекчилеринин эл менен жолугушуусу уланууда. Президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Аманкан Кенжебаевдин Өзгөн районунун тургундары менен жолугушуусу башталды. Анда жергиликтүү тургундар таза суу маселеси, айылдарга ипотекалык негизде көп кабаттуу үйлөрдү куруу, социалдык объектилерди оңдоп түзөө жана башка жеке мүнөздөгү суроолорун узатышты. Аманкан Кенжебаев айрым маселелерди жеринде чечип, бир катар көйгөйлөр боюнча тиешелүү мекеме уюмдарга тапшырмаларды берди. Эл менен жолугушуу мындан арыда райондогу башка айыл өкмөттөрдө уланат. Адам коомдун баа жеткисиз байлыгы дейт, жаштар биздин келечегибиз дейт. Ушу пенсияга чыксам дагы мен мектепте начальный военный подготовкадан сабак берем. Ошол биздин айыл жаратылышы көлгө жакын болгондуктан мына сезондо аябай машиналар өтөт. Өзгөчө өспүрүмдөрдү мингизип айдап алган учурлар да болот. Былтыркы жылы мына айылдаштар калп десеңиздер, ушу айылдаштар көбү эки кичике неберелерде ушу катуу өтүп кетип атып ДТП кылган да жарандар. Ошодон силерден суранар элем, көзөмөлдөп койсоңуз, биз 2 жыл башта участковый менен ошол мезгилде участковый менен айылдык депутаттар менен чогуу сүрөткө түшүп, айыл өкмөткө жөнөткөнбүз кайсы жерлерге знак керек экен. Биздин ошо көл сезонунда, жайкы ысыктарда көлгө келип эс алуучулар көп. Ошон үчүн машиналар да аябай көп. Анан кийин акыркы кезде мына жол асфальт болуп калганга мына платный жолдан качып биздин айыл менен өткөн машиналар да көп. Коркунуч жаратып атат да айрыкча кичинекейлерге. Бүгүн силер переписаны бериңиздер деп бешке. Бүгүн переписаны бериңиздер. Мен эртеге же бүрсөм койдук. Весенний обследование берилген. Анан сыртка деле берсең, ал проблема эмес, коюп коюш. Бергиле переписаны. Месел дискассиясын көрсөткүлө, бергиле. Жок, урматтуу жетекчи, сиз мындай жок болчу, обязательно предписание керек. Ар бир жолдун нормасы бар да, айылдын иши боюнча нормасы бар, положениялары бар.
Ötücü yerler var, mektep var. Nega обязательно предписаниені күтіп отырабыз? Уруксат ба? Biz предписанияны бергенбиз. Жазгы, күзгү, то есть жазгы изилдөөнүн негизинде бергенбиз. Бир деппешке бергенбиз. Алган деппеш. Алдым деп кол коюп да берген. Акча каражаты жок деп жооп берип атат. Анда уктуруңуз жазында берет, эмче дүнө кое элексиз анда. Ким угуш керек? Жок, деппеш сизге карайбы? Область жетек сизби? Жок, анда эмне үчүн кайра казы кол когулуп атасыңар? Алып алгыла өзүңөрдү сузбаңардан. Эмне үчүн деппеш бүгүнчө бербесе карап отурасыңар анда? Кайра бер деп кол когулуп атасыңар. Ошол жерде айтылган знактар өткөнкү жума келди. Биз списке бергенбиз, ошол знактар жасалып берди, аны кыска мөөнөт ичинде орнотуп беребиз. Канча убакыт керек? Бир 3 күн, 2 күн, 3 күн. 5 күн ичинде коюп беребиз. До конца неделя коюп беребиз. Жуманын аягына чейин коюп беребиз. Ал эми президенттин Нарын облусуна ыйгарым укуктуу өкүлү Нурбек Сатаровдун 27 айыл аймагынын жана бир шаардын калкы менен жакындагы жолугушууларынын жыйынтыктары чыгарылды. Район акимдеринин ар кандай деңгээлдеги мекемелердин, уюмдардын жана ишканалардын өкүлдөрүнүн катышуусундагы бул жыйында толук кандуу маалыматтар айтылды. Аларга таянсак, жалпысынан 1000ге жакын элдин кызыгууларын жараткан диалогдордо ар кандай багыттагы 1743 суроолору түшкөн. Анын 8% жеке мүнөздөгү, 13% жер, 11% социалдык маселелер. Ошондой эле курулуш, жол, ирригация, таза суу жана турак жай туурасында да көйгөйлөр айтылган. Ушулардын баары бир сыйра электен өткөрүлгөн соң, өз милдеттерин так аткарышпаган айрым жетекчилерди ээлеген кызматтарынан четтетүү туурасында тиешелүү министрликтерге сунуштар берилди. Көптөгөн 66,06% бул жергиликтүү мааниде чечилчү, то есть айыл өкмөттүн жана райондук мамлекеттик администрациялардын компетенциясында маселелер болуп эсептелинет экен. Ал эми бир 10% тегереги ушул облустун компетенциясы. Баткен шаарында аймактарга инвестиция тартуу жана туруктуу өнүгүү маселелерине арналган семинар өттү. Иш-чара президент Садыр Жапаровдун аймактардын инвестициялык мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү жана долбоорлорду практикалык деңгээлде ишке ашыруу боюнча тапшырмасынын алкагында уюштурулду. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен адистер аймактардын экономикалык потенциалын жогорулатуу, инвесторлор үчүн жагымдуу шарттарды түзүү жана жаңы долбоорлорду ишке киргизүү маселелерин талкуулашты. Кыргызстанга инвестицияларды тартуу боюнча программаны актуалдаштыруу жана аны Кыргыз Республикасынын 2030 жылга чейинки улуттук өнүгүү программасына шайкеш келтирүү иштеринин алкагында Баткен шаарында инвестицияларды тартуу жана туруктуу өнүгүү маселелерине арналган аймактык семинар өткөрүлдү. Урматтуу коллегалар, инвестор келиш үчүн регионго негизи өзүңүз сиздер билесиздер, инвестор келгенде ар тармак келет инвестор. Бул акцияда акчасын салат, облигация акча салат, өндүрүшкө салат, же башка тармактарга салат да, билим берүүгө да салышы мүмкүн. Баткен облусунда алыскы жана жакынкы өлкөлөрдөгү туристтерди кызыктырган жайлар көп. Бирок аймакта чек ара маселеси буга чейин көйгөй жаратып, тур фирмалардын ишине тоскоол болуп келген. Эми бул маселе артта калып, аймактын туристтик дараметин жогорулатууга жана инвесторлорду тартууга жол ачылды. Бизге инвестор керек эле. Мисалы туризм тармагында биз бир нерселерди ачабыз десек, инвестор табуу кыйын болот экен. Ошол да азыр агентствонун жардамында болот, мындайча айтканда ГЧПнын жардамында болот. Көптөгөн Баткенге туристтик жайларды ачылат деген үмүттөбүз. Семинардын жүрүшүндө инвестициялык мыйзамдарды өркүндөтүү, инвестициялык инфраструктураны санариптештирүү жана тоскоол болуп жаткан факторлорду жоюу маселелери талкууланды. Мамлекеттик автоматташылган система IC инвестиция деп коебуз, ошолдо күчүнө кирип, ошол боюнча да толук маалымат бердик. Ошондуктан ишкерлер менен мамлекеттин ортосундагы түзүлгөн көпүрө боюнча инвестициялык саясатты жакшыртуу боюнча, анан ошол инвестициялык долбоорлор аркылуу, инвестиция аркылуу ошо ар бир регион, ар бир район өзүнүн экономикасын кантип өнүктүрөт, ошондой мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу боюнча биз ошол семинар берип маалымат бердик толугу менен.
Белгилеп өтсөк, Баткен облусун өнүктүрүү багытында аймакта ата мекендик жана чет өлкөлүк инвесторлор менен биргеликте ири долбоорлор ишке ашууда. Алар энергетика, айыл чарба, өнөр жай жана кайра иштетүү тармактары. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу. Ал эми Ош шаарындагы сүттү кайра иштетүүчү ишкана өндүрүшүн кеңейтип, продукциянын түрлөрүн көбөйттү. Учурда бул жерде 60тан ашуун сүт азыгы жергиликтүү рынокко жана экспортко багытталган продукциялар даярдалууда. Өндүрүштүн ишмердүүлүгү тууралуу кабарчыбыздын материалында. Бул Ош шаарындагы Алайкуу Organics сүттү кайра иштетүүчү ишканасы. Өндүрүштүн кубаттуулугу кеңейтилгенден кийин бул жерде чыгарылган азыктардын ассортименти 3 эсеге көбөйдү. Мында ар бир литр сүт алгач лабораториялык текшерүүдөн өткөрүлөт. Адистер анын сапатын, майлуулугун жана санитардык талаптарга шайкештигин аныкташат. Мында сүттүн майлуулугун, жыштыгын, белок, сууда кошуп коюш мүмкүн анча-мынча адамдар ошону текшерип берет бизге. Текшерүүдөн өткөн чийки зат атайын уздатуучу кампаларга куюлат. Ар биринин сыйымдуулугу 3 тоннадан ашык. Андан соң сүт кайра иштетүүнүн негизги этаптарына жөнөтүлөт. Өндүрүштө негизинен баары автоматташтырылган. Кызматкерлер технологиялык процессти көзөмөлдөп гана турушат. Кнопка аркылуу эле биз башкарабыз, муну только башкарып карап гана турабыз. Сүт ашып кетпейсинчи. Бул өзүнүн линия менен келет дагы, через пастер аркылуу өтүп кетет. Мен буга чейин болсоң Россияда иштегенмин. Россияда Сочиде, Тюменде иштеп келгенмин. Анан келип жерге ишке кирген. Аякта неме болуп эле иштегенбиз, стройкада эле. Аяктын иши оор. Бир нече баскычтан өткөн сүт сепаратордук бөлүмгө жеткирилет. Бул жерде каймак бөлүнүп алынып, калган бөлүгү ар кандай сүт азыктарын өндүрүүгө пайдаланылат. Өндүрүш планына жараша бир күнү быштак жана каймак даярдалса, кийинки күнү башка продукциялар чыгарылат. Күндүгө продукциялар бөлүнөт. Бир күн кефир, сүт, сметана куюлса, эртеси күнү сүзмөгө айран уюп беришибиз мүмкүн. Учурда ишкана 60тан ашуун түрдөгү продукция өндүрөт. Алардын арасында акыркы мезгилде суроо талап жараткан улуттук азык эжигей да бар. Анын өзгөчөлүгү табигый курамы жана салттуу ыкма менен даярдалышы. Өндүрүштө жасалма кошулмалар колдонулбайт. Тарыхый өзүнүн ата бабалар кандай жол менен жасаган болсо, ошондой жол менен өнөр жай өндүрүшүндө инновациялык метод менен киргизип, ошол жерден баарыны чыгарып, Кудайым буйруса, биздин кардаларга, кыргыз элине ошол ата бабалардан калган продукцияны тартуулайбыз деп турабыз. Ишкана негизделген күндөн тарта продукциянын сапатына өзгөчө көңүл буруп, эл аралык стандарттарга жооп берген сертификаттар алынган. Учурда продукциялардын анын ичинде эжигейди Европа өлкөлөрүнө экспорттоону максат кылууда. Адистердин айтымында, өндүрүш көлөмүнүн көбөйүшү жергиликтүү фермерлер үчүн да жакшы болду. Анткени ишкана күн сайын жүздөгөн литр сүттү кабыл алып, аймактагы мал чарбачылыгынын өнүгүшүнө да салым кошуп келет. Айжаңыл Турдумаматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары. Өлкөдө күн сайын миңдеген тонна таштанды чыгарылганы менен анын басымдуу бөлүгү кайра иштетилбей, полигондорго төгүлүүдө. Айрыкча желим, айнек, кагаз сыяктуу кайра пайдаланууга жарактуу калдыктарды өзүнчө сорттоо маселеси актуалдуу бойдон калууда. Ушундан улам таштандыларды иргөө жана кайра иштетүү системасын өнүктүрүү жолдору талкууланды. Желим, бөтөлкө, айнек, идиш, эски дөңгөлөк же колдонулган техника сыяктуу калдыктар. Булардын көбү таштандыга ыргытылып полигондорго жөнөтүлөт. Бирок мындай материалдар кайра иштетүүгө жарактуу. Алардан жаңы буюмдарды өндүрүүгө, курулуш материалдарын даярдап пайдаланууга болот. Ошондуктан эми бул багытка көбүрөөк көңүл бурулат. Отсутствие системы раздельного сбора, сортировки и переработки отходов. Бул үчүн мамлекет өндүрүүчүлөр менен импорттоочуларга жаңы талаптарды киргизди. Тактап айтканда, 2024-жылы министрлер кабинетинин номер 322 токтому кабыл алынган. Анда кайра иштетүүгө тийиш болгон 24 товардын тизмеси бекитилген. Алардын катарында желим жана полиэтилен буюмдары, айнек, идиштер, кагаз жана картон, дөңгөлөктөр, аккумулятор жана батарейкалар,
Майлоочу майлар, тиричилик техникалары, компьютерлер жана байланыш каражаттары бар. Ошондой эле электр жана электрондук жабдуулар кирет. Жүргүнчүлөр билгендей, дөңгөлөктү кайра иштетсек деле болот. Аларды иштеткенден кийин баягы эле биздин спортивный площадкаларыбыздын немеси ошолорго кайра эле колдонуп атабыз да. Мурунку баягы жөн эле чогултуп аткан, мусорный полигондорго таштап аткан швейный отходдорду алар азыр чогултуп туруп, азыр мына Чүй облусунда, Бишкек шаарында чогултуп туруп кайра иштетип атышат. Кайра эле сопсонун эле баягы материалдан түзгөн жайнамастар, мындай толтура мындай ассортименттер аябай көп экен да. Ошол деле сонун нерсе. Кайра эле иштетип туруп эле ошол эле баягы таштандылардан кайра эле мындай сонун нерселер чыгарып атабыз да. Тизмеге кирген товарларды өндүргөн же өлкөгө алып келген компаниялар утилизациялык жыйым төлөөгө милдеттүү. Ал 15 күндүн ичинде жүргүзүлүшү зарыл. Жеке ишкер 10 000 тонна пластик алып келсе, анын 20% деп коет да, 200 тоннасына утилизбор төлөнөт. Анын, например, 4356 сом тоннасына ставка бекилген. Например, жанагы бытовая техника, шиналардыкы 135 000 сомго чейин. Анткени алардын биздин экологияга, биздин жаратылышка тийгизген таасири өтө кооптуу болгондуктан жана аларды кайра иштетүү маселеси абдан оор болгондуктан алардын ставкалары чоңураак болот да. Ошондуктан 24 группанын ар биринин өзүнүн ставкасы бар. Өткөн жылы бул багытта 274 миллион сом чогултулган. Ал эми быйылкы жылдын алгачкы 5 айында 125 миллион сом түшкөн. Учурда эсепте 205 миллион сомдон ашык каражат бар. Бул сума калдыктарды чогултуу, сорттоо жана кайра иштетүү системасын өнүктүрүүгө жумшалат. Бирок кайра иштетүү натыйжалуу болуш үчүн таштандыларды өзүнчө топтоо зарыл. Азыркы учурда аймактарда бул система толук калыптана элек. Ошондуктан урналарды көбөйтүү жана сорттоо инфраструктурасын өнүктүрүү маселеси күн тартибинде турат. Бизде күнүнө 18 тонна таштанды чыгып турат. Аны жылга айлантканда 675 тонна чыгат экен депчи. Анан бирок биз бүгүнкү күндө эмне кылып атабыз? Биз өзүбүз ошол пилоттук регионго тандап алыңыздар деп сунуштап атабыз. Экинчиден биз ошол таштанды челектерди арис уюм менен алып иштетип атабыз, таштанды темир челектерин. Андан сырткары ошо биз маданияттуу районго элибизди, жарандарыбызды, ишкерлерибиз болуп баардыгын ошо тазалык боюнча атайын жума сайын ошо ишемдиктерди өткөтөбүз. Адистер таштандыны кайра иштетүү экологиялык гана эмес, экономикалык дагы пайда алып келерин айтышат. Кайра иштетилген чийки зат жаңы өндүрүштөр үчүн ресурс болуп полигондорго түшкөн жүктү азайтат. Айсана Бакытбекова, Шамен Булутбек уулу, ЛТР, Бишкек. Ошол эле учурда аймактарда медициналык калдыктарды ташууга ылайыкталган 10 атайын унаа тапшырылды. Алар заманбап талаптарга ылайык жабдылып, калктын саламаттыгын сактоого багытталган. Долбоор Дүйнөлүк банктын колдоосу менен ишке ашып, ага 30 миллион 800 миң сом жумшалган. Кенен кийинки сюжетте сөз болмокчу. Аймактардагы саламаттык сактоо мекемелерине медициналык калдыктарды ташый турган атайын 10 унаа тапшырылды. Бул техника коопсуз ташууларды камсыздап, санитардык талаптардын сакталышын күчөтөт. Мындай колдоо айлана чөйрөнү коргоого жана калктын саламаттыгын сактоого багытталган маанилүү кадамдардын бири болуп эсептелет. Техникалык каражатты бөлүштүрүү үчүн министрликтен атайын комиссия түзүлгөн. Калктын жыштыгына жана калдыктардын көлөмү эске алынып, тизмеге Ысык көл району да кирген. Анда 100 миңден ашык калк тейлинет. Курорттук аймак болгондуктан көрсөткүч мезгил сайын өсөт. Буга чейин медициналык калдыктар ар бир жерде өзүнчө иштелип келген. Бул кызматкерлер үчүн кошумча жүк жаратып, коопсуздукка да коркунучтуудурчу. Район 160 километрде радиуста жайгашкан. Мына ошол жерден ар бир ФАП, ар бир ГСВдан биз медициналык калдыктарды алып, чолпон атага алып келип централизованно ошол жерден утилизация болот да. Ошол бул бүгүнкү күндүн талабы. Бир жерден экинчи жагынан да бир айтып келейин, бул биздин медициналык тармактын өнүгүп атканын да бир көрсөткүчү. Ошондой эле колдоо Баткен облусуна да көрсөтүлдү. Бул аймактагы мекемеде жаңы унаа менен камсыз болду. Техникалык каражат медициналык кызматкерлердин жүгүн кыйла жеңилдетип, талапка ылайык ташууга мүмкүнчүлүк берет. Инфекциялык көзөмөл абдан орчундуу болгон. Мурда ушул медициналык калдыктарды жер-жерлерде же болбосо өрттөп, же болбосо ошо ямаларга көп багындан маселе болсо, азыркы жаңы мыйзам негизинде ошол талаптарга жооп берет. Бир жерде топтоп ошол умаларда биз ырайып кеткен.
Жаңы унаалар заманбап талаптарга жооп берет. Алар герметикалык, муздаткыч система, контейнерлерди бекитүү үчүн механизм жана дезинфекциялоочу шаймандар менен жабдылган. Герметичный полностью. Өзүңүздөр көргөндөй медицинский отход деп бардык контейнерде жазылган. Бул ультрафиолет микробторду өлтүрөт. Мунусу болсо опрыскиватель. Унаалар Чүй, Нарын, Талас, Ош жана Жалал Абад облустарына да бөлүштүрүлдү. Жаңы техниканы колдонуу менен калдыктарды чогултуу жана ташуу системасын жакшыртып, экологиялык жана эпидемиологиялык коркунучтарды азайтаары күтүлүүдө. Негизги максат өзүбүздүн жумушчуларыбыздын, элдин жана бейтаптарыбыздын коопсуздугу. Анткени бул машиналар менен атайын герметизированный машина, ичинде холодильниги бар, жана атайын ушул таштандыларды ташыганга ылайыкталган негизги максатыбыз коопсуздук. Долбоор Дүйнөлүк банктын колдоосу менен ишке ашып, ага 30 миллион 800 миң сом сарпталган. Адистердин айтымында медициналык калдыктарды туура ташуу, инфекциялардын жайылышын алдын алууда маанилүү фактор. Айнура Жанышева, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек. Эми программасынын экинчи бөлүгүнө өтөбүз. Алгач кыскача анонс менен таанышып алыңыздар. Эми ичимдик ичип рулга отурган айдоочуларга карата жаза катаалдаштырылды. Президент жаңы мыйзамга кол койду. Айдоочулуктан ажыратуу керек эмес. Бирок ал дагы тилекке каршы таянат бербегенден дагы катаалдаштырууну сунуштады. 6-чы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында өлкөнүн бардык аймактарын бириктирген биримдик Кербени долбоору Ош шаарына келип жетти. Ак Бура дарыясынан алынган суу Борбор калаага жөнөтүлдү. Биздин максатыбыз суунун баалуулугуна көңүл буруу. Ошондуктан быйылкы оюндардын символдорунун катарына суу тандалып алынды. Ысык көл кайрадан эл аралык спорттук мелдештин борборуна айланды. Бул жолу Корумду айылында кол күрөш боюнча 24-чү Азия чемпионаты башталды. Чемпионаттын мааниси лицензияларды алып, дүйнө биринчилигине жолдомо алышат. Ичимдик ичип рулга отурган айдоочуларга карата талаптар күчөйт. Президент кол койгон жаңы мыйзамга ылайык мас абалында жол кырсыгына себеп болгон жарандар үчүн жоопкерчилик кыйла катаалдаштырылды. Документтеги негизги өзгөрүүлөр жана жол кырсыгына себеп болгон айдоочуларды кандай жоопкерчилик күтөт? Сүйнай Тагаева айтып берет. Өлкөдө мас абалында унаа башкаргандарга карата жоопкерчилик күчөтүлдү. Тиешелүү мыйзамга президент Садыр Жапаров кол койду. Мындай чечим ичимдик ичип рулга отургандардын айынан катталган жол кырсыктарынын саны азайбай жаткан шартта кабыл алынды. Жаңы мыйзамдын негизги максаты мас абалында унаага отурууну токтотуу. Киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык төмөнкүдөй жаза каралган. Жол кырсыгы адамдын ден соолугуна жеңил жаракат келтирүү менен коштолсо, алкоголдук ичимдик ичкен айдоочунун күбөлүгү 3 жылга алынат. Өзүнө 80-100 миң сомго чейин айыппул салынат. Эгер оор жаракат келтирсе 100 миң 200 миң сом өлчөмүндөгү айыппул салынат же айдоочулук укугун 3-6 жылга токтотуу менен 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Өзгөчө оор жаракат келтирсе 5 жылдан 8 жылга чейин эркиндигинен ажыратылат жана айдоочулук күбөлүгү 6 жылдан 9 жылга чейин алынат. Мындан тышкары мас абалында рулга отуруп адамдын ден соолугуна жана өмүрүнө зыян келтирген жол кырсыгына себеп болгон айдоочуларга өзүнчө жоо каралган. Адамдын ден соолугуна жеңил же оор жаракат келтирсе 5 жылдан 8 жылга эркиндигинен ажыратылып, айдоочулук күбөлүгү 6 жылдан 9 жылга алынат. Ал эми өзгөчө оор жаракат келтирсе 8 жылдан 10 жылга эркиндигинен ажыратылат, айдоочулук укугу 9 жылдан 12 жылга чейин алынат. Азыр президент кол койгон бул мыйзам долбоорунда мас айдоочуларга катаалдаштыруу каралган. Ал кылмыш жаза кодексине да жана укук бузуулар кодексине да. Бул айдоочулардын жоопкерчилигин күчөтүү тарабынан, себеби айдоочулар мас абалында жол кырсыгынын катчусу болуп, ал жерде адамдардын өлүмүнө алып келген жол кырсыктары болгондон биз ошо катаалдаштырууну сунуштадык.
Расмий маалыматтарга ылайык мас абалында унаа башкарган айдоочулардын саны жылдан жылга өсүүдө. Өткөн жылдын алгачкы 5 айында 6800 айдоочу кармалса, быйыл ушул эле мезгилге салыштырмалуу алардын саны 8000ден ашты. Укук бузуу кодексинде мас айдоочулардын саны жылдан жылга өзгөрүп атат. Акыркы учурда акыркы эң өзгөртүүсү бул 2023 жылы болгон. Ал жерде ага чейин 17500 сом айыппул же болбосо коомдук иштерге тартуу болчу 30 сааттан 40 саатка чейин. Ал таянак бербегендигинен биз сунуштап айдоочулук укугунан ажыратуу беришкенбиз. Бирок ал дагы тилекке каршы таянак бербегенден дагы катаалдаштырууну сунуштадык. Жарандык активист Эртай Исаков мыйзам мындан бир нече жыл мурда эле кабыл алынышы керек болчу деген пикирде. Ошентсе да ал жаңы өзгөртүүлөрдү жол коопсуздугун камсыздоого эң зарыл жана туура чечим деп эсептейт. Мас адамдар булар потенциальный убийца деп коебуз. Алар эчтекени контролдошпойт. Баягы сол киши баратып авария болуп анан кийин мастар тем более да. Ошон үчүн бул өтө туура деп эсептейм. Азыр мурун жөн эле 1 жылга лишение болсо, азыр биринчи жолу кармалганда дароо 2 жылга лишение жана ошондой эле штраф 80 000 сом. Экинчи жолу кармалса, андан дагы көбүрөөк ошондой эле кылмыш иши козголуп бул соттолот. Экинчи жолу кармалса. Жөн эле оюнчук эмес да, ошон үчүн биздин калкыбыз билиш керек, рулга отургузбаш керек, отурбаш керек. Эртеңки күнү соттолуп, сот жолуна тартылгандан кийин уже судимость болуп калат. Судимость болсо өмүр бою калып калат. Аркасында бала чакасы бар, келечеги бар, бир туугандары бар. Алардын жашоосуна балта чаап коюш мүмкүн, өзүнүкүнө эле эмес. Ошон үчүн мен ойлойм, бул аябай туура нерсе. Өткөн жылы өлкөдө дээрлик 8,5 миң жол кырсыгы катталган. Анын кесепетинен 900 адам каза болгон. 12 миңден ашуун жаран ар кандай жаракат алган. Каза болгондордун 123-ү мас айдоочу катышкан жол кырсыктарынын курмандыгы болгон. Сүйүнай Тагайба, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек. Башка кабарлардан Манас шаарында июнь айы ичинде 4 жолу сел жүрүп, айрым көчөлөрдүн тургундарын түйшүккө салды. Айрыкча Барпы, Сейил, Токтогул жана Курортная көчөлөрүндө жашагандар селден кооптонуп, жаан чачын маалында түн уйкусуз өтүп жатканын айтышууда. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү буга чейин каналдар талаптагыдай курулбай калганын белгилеп, учурда алдын алуу иштерин күчөтүү үчүн атайын долбоор даярдалып жатканын билдиришти. Темага аймактык кабарчыбыз Кыял Сабирахунова токтолот. Наталья Мирзорова Манас шаарындагы Токтогул көчөсүнүн тургуну. Ал турак жайынын короосун сел каптап, оор түйшүк жаралганын айтат. Я одна, у меня никого нету, муж умер, вот внучка пришла, вот. Июнь айынын башынан бери 4 жолу курорт тараптан сел каптап, Жалал-Абад медициналык колледжинин жер төлөсүнө суу толгон. Жана 3 жеке үй жараксыз абалга кептелген. Суу могул жерде. Бул жерде бир куб сууга ылайык эле болгон. Суу көп келгенде давление менен бери жарып кетип атат. Бул жерди мындай башынан мындай ремонт кылыш керек да. Мону бийик кылып туруп фундамент куюш керек бул жагына. 2 миллион 100 миң чыгым келтирилген, зыян келтирилген. Ал эми аны калыбына келтирүүгө 459 миң каражат сакталган кызматтарынан. Ошондой эле 22-24 апрелде болгон селден 5 миллион 199 миң зыян келтирилет. Шорбулактан түшкөн сел суулары Барпы каналына кошулат. Кезегинде бул иштер толук кандуу аткарылган эмес. Учурда гидротехниктер каналдарды кеңейтүү аракетин көрүп жатышат. Ирригациялык система жакшы болбой калган экен, каралбай калган экен. Анан бир 30 жыл мурда ошол жерде сел арыкталды, алып барып каналына куюу жолдору дагы жакшы каралбай калып, суу өтпөгөнүнө байланыштуу селден улам жарандарыбыз жабыр тартып калды да. Ошонун негизинде жаранды коргонуу түзүмү түзүлгөн. Ошол жумуш топ тарабынан азыр МЧСтин кызматкерлери менен, дагы тиешелүү кызматкерлери менен гидротехниктерди, специалисттерди алып алып туруп, азыр ошол жерде биринчи биздин максатыбыз сел келгенде сууну Барпы каналына кененирээк, тереңирээк кылып туруп алып кетүү маселеси боюнча азыр курулушчулар менен иш алып баруудабыз. Мурда каналдар талапка жооп бербегендей тар курулуп калгандыктан суу ташып сыртка чыгып кетүүдө. Учурда бул маселени чечүү үчүн тиешелүү адистер иш алып барып жатат. Долбоорду сентябрь айына чейин бүткөрүү пландалууда. Кыял Сабирахунова, Бейбек Жумабаев, ЛТР, Манас шаарынан.
6-шы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына даярдык өлкөнүн бардык аймактарында жүрүп жатат. Анын алкагында Ош шаарында биримдик кербени долбоорунун кезектеги иш-чарасы өттү. Акбура дарыясынан алынган суу атайын көкөргө куюлуп, өлкөнүн башка аймактарынан чогултулган сууларга кошулуу үчүн борборго узатылды. Бул самалы кыргыз элинин биримдигин жана ынтымагын даңазалайт. Темага кененирээк кабарчыбыз токтолот. Акбура Ош шаарынын тарыхы жана азыркы жашоосу менен тыгыз байланышкан касиеттүү дарыя. Дал ушул жерден алынган суу 6-чы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагындагы биримдик кербени аркылуу Борбор калаага жөнөтүлдү. Уюштуруучулардын айтымында быйылкы көчмөндөр оюндарынын негизги символдорунун бири катары суу тандалды. Бул демилге жаратылыш байлыктарын сактоого, мөңгүлөрдү коргоого жана суунун адам жашоосундагы маанисин даңазалоого багытталган. Это один из важных самых проектов в рамках Всемирных игр кочевников, называется. Бул иш-чара маанилүү долбоорлордун бири. Кербен өлкөнүн бардык жеринде болот. Ош шаары кербенди жоопкерчилик менен тосуп алып жакшы узатты. Биздин максатыбыз суунун баалуулугуна көңүл буруу. Ошондуктан быйылкы оюндардын символдорунун катарына суу тандалып алынды. Биз өлкөнүн ар бир аймагынан алынган сууларды бириктирүү аркылуу элдин ынтымагын жана биримдигин көрсөтүүнү каалайбыз. Подчеркивать ценность воды. Өлкөнүн 7 облусунан чогултулган суулар эгемендүүлүк күнүндө бир идишке коюлуп, элдин биримдигин жана жалпы баалуулуктарын даңазалаган символдук азем өткөрүлөт. Элдердин ынтымагын, биздин Оштун өзгөчөлүгүн, Оштун кооздугун, Оштун бир шаардын өзүнө таандык бир көркөмдүүлүктү көрсөтүү максатында уюштурулуп атат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мына азыр бул жолду бир 2000ге жакын чыгармачылык топтор жана баягы активист жарандар катышууда. Биримдик кербени өлкөнүн бардык аймактарын камтып, көчмөндөр оюндарына карата жалпы элдик даярдыктын символуна айланды. Ош шаарында да иш-чарага катышууга даярдык кызуу жүрүүдө. Маданият чөйрөсүндө биз ойлоп атабыз, азыр бир 150ге жакын адам барат. Анын ичинде уюштуруучулар, өнөрпоздор, кол өнөрчүлөр, андан сырткары баягы биздин салт санан ойногон адамдар, кыргыз үйдү жийип кайра чачуу, кыскасы бардык өнөрпоздордун саны бир 150ге жатат. Андан сырткары дагы биздин спорттук оюндарыбыз бар. Аларга дагы өздөрүнүн этабы менен командалар түзүлүп атат. Азыркы учурда жалпы сан Ош шаарынын барчу адамдар бир 200-250дей болот деп ойлойм. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары көчмөн элдеринин тарыхын, маданиятын жана улуттук спорт түрлөрүн дүйнөгө тааныткан ири эл аралык долбоор болуп саналат. Бул иш-чара Кыргызстанды маданий мурасы бай өлкө катары таанытып, эл аралык байланыштарды чыңдоого өлгө түзөт. Ошондой эле туризмдин өнүгүшүнө жана өлкөнүн аброюн көтөрүүгө салым кошот. Эртөштүк Нурбек уулу, Уран Адышев, ЛТР, Ош шаары. Ал эми Ысык көл кайрадан эл аралык спорттук мелдештин борборуна айланды. Бул жолу Корумду айылында кол күрөш боюнча 24-чү Азия чемпионаты жана пара армрестлинг боюнча 23-чү Азия чемпионаты башталды. Континенттин булуң бурчунан келген спортчуларды бир аянтчага чогулткан мелдеш тууралуу кабарчыбыз баяндайт. Кол күрөш жана пара армрестлинг боюнча Корумду айылында өтүп жаткан мелдешке Азиянын 20 мамлекетинен 600дөй спортчу келген. Алар чоңдор, жаштар, юниорлор, өспүрүмдөр, ардагерлер жана мүмкүнчүлүгү чектелген спортчулар арасында күч сынашууда. Ар бир катышуучу өз өлкөсүнүн намысын коргоп, чемпиондук наамы үчүн күрөшүп жатат. Чемпионаттын мааниси жыл сайын Азия континентинде күчтүү спортчулар келип, мелдешке катышып, анан кийин лицензияларды алып, дүйнө биринчилигине жолдомо алышат. Спортчулардын саны бир 600-700ге жакын. Мен оюмда кыргыз спортчулары колдон келишинче аракет кылып, медалдык зачетто биринчи орунду ээлейбиз деген үмүтүбүз бар. Чемпионаттын расмий ачылыш аземине мамлекеттик жана спорт тармагынын өкүлдөрү катышты. Алар мындай деңгээлдеги мелдештин Кыргызстанда өтүшү өлкөнүн спорттук аброюн жогорулатып, эл аралык кызматташтыкты бекемдей турганын белгилешти. Кыргызстанда дүйнөлүк азиялык деңгээлдеги турнирлер байма-бай өткөрүлүп жатканын кубануу менен белгилеп кетким келет.
пара армреслинг адамдарға күш жігер береді. Коляскада отырған адамдар өмірге деген ынтасы ашылады. Так что осы спортты дамытылған адамдарға, ағайларға, апайларға, мемлекет басшыларына, осы Қырғыз мемлекетінің басшыларына көп рахмет, басымды иіп алғысымды айтам. Аталған спортто жеңиштин тагдырын билек күчү чечет. Кимдин кароосу бекемдик кылса, жеңиш ошол тараптын энчисинде. Дүйнөнүн 7 жолку, Азиянын 12 жолку, Кыргыз Республикасынын 15 жолку чемпиону болом. Биринчиден Кыргызстанда Ысыкөлдө өтүп жаткан чемпионат Азиянын деңгээли өтө жогорку деңгээлде. Ушундай чемпионатты өткүзүп берген бизге, биздин жетекчилерге чоң рахмат айтмакчымын. 14 июнга чейин уланчу континенттик биринчилик армрестлингди өнүктүрүүгө гана эмес, Кыргызстанды эл аралык спорттук аренадан дагы бир жолу таанытууга мүмкүнчүлүк түзөт. Чемпионаттын жыйынтыгында Азиянын эң күчтүү кол күрөшчүлөрү аныкталып, кубок жана акчалай сыйлыктар менен сыйланат. Данагүл Алиева, ЛТР, Ысык-Көл облусу. Ушундай окуялар бүгүнкү программабызды мазмунун түздү. Ушул жана башка маалыматтар менен биздин каналдын социалдык баракчаларынан жана YouTube каналынан кенен тааныша аласыздар. Саламат болуңуздар.